Дагы руханият кире турган бешик болуп атат. Бул жерде медициналык пункт болуп атат. Ага кошумча мондай столовой, ашканасы жана дааратканасы жана. Мына кечээ инаугурациядан кийин мен бир топ инвесторлорду кабыл алдым, өнөктөштөрдү, союздаштардын ушу өкүлдөрүн кабыл алдым. Анын ичинде ошо мына Россия мамлекети дагы баардык мектептерди салып, баягы ошол авариялык мектептерге салып жардам бергенге өзүлөрүнүн сөздөрүн берди. Кудай буюрса, ушул жылы бүтүндөй республика боюнча мектеп, бала бакча, анан ФАП деген проблемаларды чечип алабыз. Жакынкы 1,5-2 жылдын ичинде, кудай буюрса, баары чечилет. Ошондуктан мына күнү түнү дебей иштейли деп өзүбүзгө өзүбүз ант берип отурабыз. Азыр бүгүн ар бир күн Кыргызстан үчүн бир кылымга тете болуп турган күн. Ошон үчүн биздин баягы үйдө жатып алып, эс алат элем деп жатып алганга эч кандай акыбыз жок. Анткени элдин үмүтү, кудайдын буйругу, баардыгы ошону талап кылып турат. Мына сиздердин үмүтүңүздөрдү, кудай буюрса, актайбыз. Ушунча азап тозок менен ушунча 30 жылдан бери күтүп, ушу жакшы Кыргызстан жакшы жагына өнүгүп кетсе экен деп тилеп келдиңиздер. Кудай буюрса, ошол тилек мына бүгүндөн баштап келди деп эсептей берсеңиздер болот. Мен болгон күч аракетимди жумшап, элдин, мамлекеттин өнүгүп кетишине, кийинки келечек муундун келечек тагдырына болгон баягы жакшы жашоосуна болгон күчүмдү жумшаймын. Мына ушул иш чараны, курулушту жардам берип, өзүлөрүнүн салымын кошуп, ушу биз кыргыз эли ушундай кыйналып турган убакта колун сунуп келип, ушундай курулуштарды жардам берип аткан, ушундай социалдык объектилерди салып берип аткан биздин ушул бүткүл дүйнөлүк мусулман жаштар ассамблеясына биздин эшигибиз инвесторлор үчүн, союздаштар үчүн, партнерлор үчүн дайыма ачык. Кудай буюрса, Кыргызстан ушул бойдон эле туруп калбайт. Инвесторлордун, союздаштардын жана өнөктөштөрдүн күчү менен, анан албетте мына өзүңүздөр окшогон өзүбүздүн кыргыз элинин дем күчү менен, кыргыз элинин ушу жардамы менен биринчи ушул 5 жылдыкта, кудай буюрса, дүркүрөп өнүгүп өсүү жолуна түшүп кетебиз деп мен терең ишендирип кете алам сиздерди.